Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Жеті қабат асман, жеті қабат жер, жананың ортасындағы барлық нәсілдер жоқтан барылған Аллах Таалаға чексіз мақтаулар жана шүгірлер болсын. Жана сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламға Алланың саламы жана мейірімі болсын. Бүгінгі сабағымызда біз 10 қырааттың ішінен қайсы қыраат қайсы өлкөдө жайылып, қайсы өлкөдө окулуу турасында кеңири ачыктап өтөбүз. Мурдагы алгачкы дорлордо 10 кырааттын ар бири өзүнүн шарында окулуп келген. Мисалы, имам Нафинин кырааты Мадина элинде кеңири таралып окулган. Ал эми имам Ибн Касир Макки рахматуллаху алейхин кырааты бул Мекке элинде кеңири жайылып Мекке шаарында окулган. Басрада имам Абу Амрдын кырааты, Куфада имам Асим, имам Хамза, имам Кисайнин кырааттары. Ал эми Шам мамлекетинде имам Ибн Амир Шаминин кырааты окулган. Имам Ибн Жазар рахматуллаху алейхи айтат, Дамаскта жана Шам мамлекетинде алгач 500-чү хижри жылга чейин имам Ибн Амир Шаминин кырааты окулуп келген. 500-чү хижри жылдан кийин Ибн Кирот деген ат менен таанымал болгон Сабих бин Муслим бин Али деген чоң алым кары ошол Шам мамлекетинде жана анын айланасында имам Абу Амрдын кыраатын жайылтып баштаган. Ошентип имам Абу Амрдын кырааты аламда 500-чү жылдардан кийин көп окулуп баштаган. Тафсир Жалилейн жана башка ошол доордо жазылган кээ бир китептер дагы мына ушул имам Абу Амрдын кырааты менен жазылган деп алымдар айтышат. Убакыт өтүп, доору алмашып, бүгүнкү күндө ушул 10 кырааттын ичинен кээ бир кырааттар аламда өтө көп жайылган, аламдын көпчүлүк бөлүгү ошол кыраат менен гана окуйт. Мисалы, аламда эң көп жайылган кыраат риваят бул имам Хафстын риваяты. Имам Асимден риваят кылган. Ошондой эле Коулун жана Варш жана имам Абу Амрдан риваят кылган Дури риваяты дагы аламдын кээ бир өлкөлөрдө жайылган. Кеңири ачтап өтсөк, имам Нафиден риваят кылган Коулун риваяты Африка өлкөлөрүндө, Тунисте жана Мисирдин кээ бир жерлеринде мына ушул Коулун риваяты менен окулат. Ал эми Ливия өлкөсүндө бул расмий риваят, жалпы эл ушул риваят менен Куран окушат жана алардын Курандары ушул риваятка ылайык басылып чыгарылат. Ал эми имам Нафиден риваят кылган Варш риваяты бүгүнкү күндө Мисирдин кээ бир жерлеринде жана Мароккодо, ошондой эле Африканын көптөгөн өлкөлөрүндө окулуп келет. Эмне үчүн Мароккодо имам Нафинин кырааты жайылган десе, себеби Марокко эли жана Африканын көпчүлүк өлкөлөрү бул Мадина элинен болгон имам Маликтин мазхабын кармангандай эле булар Мадина элинин кыраат жагынан имамы имам Нафинин кырааты менен окуп келишет. Ошондой эле мурдагы дорлордо Африкада, ошондой эле Мароккодо казылар мындай деп өкүм чыгарышкан. Кайсыл имам мечитте Куран окуса, имамга өтсө, анда имам Нафидин гана кыраат менен окусун деген чечим чыгарышкан. Мына ошол себептен бүгүнкү күнгө чейин ал өлкөлөрдө имам Нафинин кырааты жайылып окулуп келет. Ал эми имам Абу Амрдан риваят кылган Дури риваяты бүгүнкү күндө Африканын кээ бир өлкөлөрүндө, ошондой эле Сомалиде жана Судан жана Чад, ошондой эле Нигерия өлкөлөрүндө кеңири таралган. Ал өлкөлөрдө ушул Дури риваят менен окуп келишет. Жана бул өлкөлөрдө Куран Карим ушул Дури риваятына ылайык басылып чыгарылат. Ал эми аламда эң көп таралып, эң көп окулган риваят бул имам Асимден Хафс риваяты. Бул риваят жалпы Орто Азияда, көпчүлүк араб мамлекеттеринде, Саудия жана башка өлкөлөрдө, ошондой эле Мисирдин көпчүлүк жерлеринде, Египеттин көпчүлүк жерлеринде, Индия, Пакистан, Түркия, Афганистан жана ошондой эле көпчүлүк өлкөлөрдө мына ушул риваятка жараша Куран Каримди окушат. Хафс риваятынын аламда эң көп таралгандыгынын негизги себеби Осман империясы өзүнө караштуу мамлекеттерге, өлкөлөргө алымдарды, имамдарды, казыларды, Куран окуткан устаздарды жөнөткөн. Алар Куран Каримди билсеңиздер Хафс риваятына ылайык окушкан. Алар дагы барып ошол өлкөлөргө Хафс риваятын жайылткан жана Осман империясы
Илк Кур'ан Карим басмаларын эң биринчи болуп басып чыгарышкан. Ошол басма бул имам Асымдан риваят кылган Хафс риваятына ылайык басылгандыктан көптөгөн өлкөлөргө мына ушул Хафс риваятына ылайык Мусхаф Кур'ан Карим басмасы тарап, бүгүнкү күндө ошол риваят ааламда эң көп жайылган. Аллах Таалам баарыбызга Илк Кур'ан Карим үйрөнүп, аны башкаларга жеткирүүгө мүмкүнчүлүк берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.